Бир жылдан бери Асель Дербишева өз үйүн талашып, соттошуп келе жатканын айтат. Дербишева Жалал Абад шаарынын тургуну менен өз ара келишим түзүп, үйлөрүн алмаштырмакчы болушат. Ал кадастр мекемеси аркылуу Кадыровага үйүн сатылып жатат деген негизде өткөргөн. Бирок Кадыровадан алмаштырылган батирдин документтерин ала алган эмес. Андан кийин мен Кадырова Айжамал менен келишип, башма баш алмаштырганбыз үйүбүздү, турак үйлөрүбүздү. Тайгарада мен өзүмдүн үйүмдү, Кадырова Айжамалдын Спутник кичи шаарчасындагы үч комнат батирин алмаштырганбыз. Мен 4-май күнү барып жашаганмын ал батирде. Бир айдан кийин документти мага өткөзүп бербестен, сен квартирантсың деп, мени чыгарып коюп кетти. Документ, паспорт, кийим кече, кызымдын эч бир нерсебизди берген эмес. Азыркыга чейин алганбыз, мына бир жыл болду. Мындан соң Дербишева укук коргоо органдарына кайрылган. Ал буга чейин алмаштырылган батирдин 250 000ден ашык күрөөсүн төлөгөнүн белгилейт. Бул иш Жалал Абад шаардык сотунда каралып, айыпталуучу делген Айжамал Кадырова акталган. Өзүнө карата айтылган айыптоолорду Кадырова четке какты. Дербишева тараптан, Дербишева Асель тараптан бул кур дооматтык болуп атат. Себеби мен мыйзамдуу түрдө үйдү сатып алгам, анан кийин кадастр өзү купля продажа кылды. Ошол бир мыйзамдуу далил да. Мындай күнөөлүү болгонумда шаардык соттон эле ушундай мен тараптуу эмес, ошол Дербишева тараптуу чечилмек, мени камамак. Ошондочу мен бул жерде акмын, мен Кудайдын астында да акмын, мага бирөөнүн үйү кереги да жок. Мен үйдү 2 200 000 сомго сатып алдым, далил турат. Кадырова Аселден 500 000ди, өзүмдүн берген үйдү алып сатып алам деп, баш деп берген акчамды кайра кайтарып алдым деп жазганмын. Мен башка расписка жазган эмесмин. Дербишева бир ай мурда облустук сотко кайрылып, бүгүн бул иш боюнча соттук отурум өттү. Бирок судья жабырлануучу Дербишеваны сурагандан кийин башка иштин убактысы келип калганын айтып, соттук отурумду 16-майга жылдырды. Урматтуу сот процессинин катышуучулары, так, Дербишеваны аябай тактуу сурап алдым, бирок иш көп коюлуп калыптыр. Азыр башка иштин убактысы келип калды, ишти жылдырабыз. Так, анда бул 16-май саат 9да болобу? 9:30 болобу? 9:30 болот. Сизгечи, 9:30 болобу? 9 болсо, 9да. 16-май саат 9:30. Дербишева буга чейин бул үйдү Ырысбек Токтосуновага да сатмак болот. Эки тарап келишим түзүп, үйдү 2 миллиондон ашык каражатка баалашат. Токтосунова баштапкы акы катары Дербишевага 600 000 берген. Бирок келишилген сумманы 3 айда бере албагандыктан, келишим бузулган. Токтосунова 600 000ди Асель Дербишева кайтып берген жок деген негизде сотко кайрылган. Учурда ал иш жарандык тартипте каралууда. Бирок Кадырова менен Дербишеванын ишинде Ырысбек Токтосунова күбө катары өтүүдө. Январдын 20сында өзүмө предварительный договор менен кабыл алганмын. Анан андан кийин 25инде мен көчүп барганмын ошол үйгө. Госрегистрге барып, предварительный договор түзүп, 600 000 акча бергенмин агачы. Асель Дербишева мага өз колу менен алдыбы, эми өз колу менен кайтарып берсе жакшы эле. Соттун, прокурордун кереги жок эле, жөн эле мындай келишим түрдө эле, эже, кечирип коюңуз деп эле берип койсо, мен ыраазы элем. Токтосунов Ырысбек менен келишимди, алдын ала келишим бузуп, себеби Токтосунов Ырысбек эже бул акчаны таппай калып, эмне болгон, баш тарткан сатып алуудан. Бир жыл мурун акчасын кайтарып берип, кадастрда договорду, алдын ала келишимди бузганбыз, алдым деп тил каттарын жазып берген күбөм дагы бар. Акыйкат ким тарапта? Чынында ким кимге алданды? Дербишева батирдин күрөөсүнө төлөгөн акчасын өндүрүп алууну жана үйүн кайтарып алууну каалайт. Ал эми Кадырова бул иштердин мыйзамдуу териштирилиши керектигин белгилейт. Эки тарап тең соттон адилеттүүлүктү издейт. Акылай Карабаева, Адина Байышбекова, Замирбек Тойчубаев, «Регион».